Каракетов Али, саяпкери Азырет Чабат, Ысык Ата, Ивановка. 12-номерде Тамчы, Розаринин кызы, Арыкбаев Нурбектики, Мырзабеков Чыңгыз саяпкери, Мырзабеков Амир чабат, Сокулук, Күнтуу. 13-номерде Асыл аттуу тай, атасы Балтика, Иманбаев Расулдуку, саяпкери өзү Илхам чабат, Тогуз Булак айылы. Тайлар 5000 метр, 2,5 айлампага чабылат. 14-номерде Кара Алтын, атасы Забек, энеси Филика, Акматов Кадырдыкы, саяпкер өзү Исаков Абдулло чабат, Эмин району, Кызыл Суу айылы. 15-номерде Ылдамбек деген, о, аты жакшы экен, Ылдамбек деген карагер тай экен. К 700, атасы, энеси Ботогөз, Базарбаев Акылбектики, саяпкер өзү Кошоев Нуржигит чабат, Токмок, Чүй району, Шамшы айылы. 16-номерде Аманат, бул Морис Арктын баласы, Өзүбеков Эмил ээси, өзү саяпкер Ариет чабат, Талас облусу, Көк Таш айылы. 17-номерде Карагат Заминго, атасы, энеси Учкун, Конушбаев Эмирландыкы, Ажиев Анварбек Бату, саяпкери Алинур чабат, Суусамыр айылынан келиптир. 18-номерде Лаки, бул Россиядан келген, Бондаренкодан, атасы Лаки Ферст Айтулуу, энеси Филиния, Муриктики, Федоров Александр саяпкери, Ивановка. Омин, омин, мыктысы, кырсыгы жок. 2,5 айлампа, жөнөдүңөр. Мына чаңы чыгып жөнөдү. Жараткан өзү колдоп, мыктысы утсун. 19-унчу, жалпы 24 баштай. 19-номерде Карахан аттуу тай кетти. Покердин баласы, Макешев Акылбек ээси, саяпкер өзү, Ысык Ата району, Жээк айылы. 20-номерде Айтур аттуу тай. Атасы Альзаман, энеси Учкун, Асанакунов Уламбек, жаңылбасам Урамбек. Элдар Уламбек уулу Элдар саяпкери, Манас чабат, Аламүдүн, Башкара Суу. 21-номерде Беш Кашка. Байтук, атасы Исмаилов Ханали дейт, Шамурат саяпкери, Орок айылы, Сокулук. 22-номерде Прогулка аттуу тай экен. Пилигрим атасы, энеси Ярая, Ярная. Бараканов Эмилистики, Жолдош Осмоналиев саяпкери, Түб району, Ысык Көл облусу. 23-номерде Чагылган, Белбулактын баласы, Бараканов элиндики, Жолдош Осмоналиев саяпкери, Түб району, Ысык Көл. Баракелде. Мына Ысык Көлдөн дагы аттардын келгени сүйүндүрүп атат тайлардын. 24-номерде Роза. Бул Рамзес атасы, энеси Лига, Аманов Абдукайымдыкы, Айбек Сатыбалдиев саяпкери, Тариел Шүкүрбеков чабат, Жалал Абад облусу, Шамалды Сай айылы. Абдукайым Аманов Жалал Абад облусунун Аргымак федерациясынын президенти, мына былтыр Аргымак федерациясынын вице президенти болуп ийгиликтүү иштерди аткарды. Мына ушул 24 тай бүгүн 2,5 айлампага байге үчүн чабылууда. Беш байге бар. Бул 5000 метр аралык. Ал эми тай чабыштын байгелерин тапшырууга даяр болуңуздар. Кант шаарынын мэри, мына ушул иш чаранын башында тургандардын бири, Республикалык ат оюндары федерациясынын президенти Майлыбашев Улан Бекболотович, Ак Кудук айыл өкмөтүнүн башчысы Адис Өмүралиев Адис Мыктыбекович жана Жалал Абад облустук Аргымак федерациясынын президенти Аманов Абдукайым Айдаралиевич, мына ушул тай чабыштын байгелерин тапшырууга даяр болуп туруңуздар. Бул эми уюштуруучу топтун демилгеси менен. Биринчи кругга келип атат дагы. Кудай буюрса, мына келиңиздер, эми биринчи айлампа жыйынтыкталып, тайлардын деми күчтүү. Мына бир бала жыгылды дейт, эми аманчылык болсун. Экинчи айлампага кеттиңер, жигиттер, билесиңер, эки айлампа. Экинчи айлампага кеттиңер. Жол торобой, бири бириңерди сыйлап, жакшынакай круг жакшы жасалды уюштуруучулар боюнча. Могу чаңдап турган эми бул тарыхый көрүнүш, мыкты сутсун. Айда, чай бала. Кайра миндиби? Жок, ал жыгылды тиякта. Кармашты бол, нормально. Бала дагы чуркап кетти, тайды да кармады, эми болот. Булар эми ойнок да, ойнок мүнөз азыр тайлар. Мына бир жаш чымын салдырып, чаң будуңун чыгарып, жакшынакай чуркап аткан тайлар келечегинде эми бир жылдан кийин кунан болсун, Кудай колу бутуна дем күч берсин. Ушундай бир жакшынакай мыкты иш чара өтүп атат. Ысык Ата районунун Шерин ат чабышы жакшы демилгеде өтсүн. Азыр эми тайлар өзүңөр көрүп тургандай, мына марага мен барайын, мен жетейин деген бир Жараткандын колдоосу менен жакшынакай келаткан мал ат чабышыбыз өнүксүн. Мына ушундай бир кереметтүү күн болуп атат. Мыктылар утсун, таттуусу, бактуусу жеңсин. Мекен барда кайда болбо тура теш, бир максаттын арт жагынан куба түш. Бийик болуп тоолорубуз турганда, жапыс болуп жашоо бизге уят иш деп кыргыз эл акыны Омар Султанов агабыз жазгандай, келиңиздер, бүлүк таптап, ат чаап, ат кармап. Мына азыр шарттардын баары түзүлүп атат. Мамлекет тарабынан мыкты байгелер көбөйүүдө, коюлууда. Мына спорттук улуттук түрлөрү боюнча дирекция тарабынан жылдан жылга байгелерибиз көбөйүүдө. Мына жылдан жылга жетекчилик түздөн түз аралашып, ат чабыш оюндарына келип катышып, жеринен таанышып, мына ушул жакшы шарттар түзүлүп атат. Мына ушул улуттук оюндарды, анын ичинде ат чабыш оюндарына салымын кошуп аткан аксакалдарды, инсандарды атын атап, кутун сүйүнтүп, кубаттап жүрөлү. Көбөйсүн, көбөйсүн. Мына ушул жерде эле канча 7-апрель элдик революция күнүнө карата жыл сайын Ысык Ата районунда, станция Ивановкада чабыштар болчу эле. Андан сырткары сынактар өтүп турат. Могу жер өзү куттуу жер, дайыма мыкты байгелер өткөрүлүп келген жер. Азыр эми мына карагыла, эме биринен бири өтүп, чымын куюн салып, тайлар бир татынакай келаткан маалы. Мына баягы бир жаш бала дегендей, бир жаш тай. Байге фондусу болсо, айттым, 324 000 сом. Мына биринчи келген тайга 50 000 сому жана байталы менен 60 000 сом накталай. Мунун 10 000 сому взностон жана Эрза Рамазандын заводунан таза кандуу паспорту менен байтал берилген атат. Эй, баракелде, баракелде, эми жакшылап карайлы. Мына бул жерде Айнура Авазбековна башында турган мына Айтулуу аргымактын каттоочулары чоң салымын кошуп атат. Темирлан Тайманов жүрөт. Мына баракелде, 23 2. 9, 9, 14, 14, жок, 16, 14. 23 14. 2. 9, 16, 14. Ол ким? Байке. 23 2 9 9 16 жана 14. Ай, баракелде, мыкты, мыкты, мыкты. Мына эме беш тай аныкталды, алтынчы, жетинчи. Кудай буюрса, алдыда мыкты чабыштар бар. Мына төртүнчү жана бешинчи байгелерден баштап тапшыра, бешинчи байгеден баштап тапшыра берели. Бешинчи байгени да, төртүнчү байгени дагы Талас облустук Ак кула федерациясынын жетекчиси Дуулат тапшырат. Дуулат биякта. Адилет, өзүң тапшыра бер. Жекшенбаев Адилет Даныбекович тапшырат бешинчи байгени, аргымак федерациясынын экс ревизиялык комиссиясынын төрагасы. Мына 2020дан 24-жылга чейин 3 жыл иштеген жигит. Мына уюштуруу тобунда жүрөт, мыкты иштерди аткарып атышат. Ал эми тайдан бешинчи келип байге алган бул Кемин району Кызыл Суу айылынан Кара Алтын, Акматов Кадырдыкы, өзү саяпкер Исаков Абдулло чапты. Кемин, Кызыл Суу айылы. Тайдын бешинчи байгеси 31 000 сом. 5 менен 4кө мындай эле алып. Себеби 1, 2, 3кө каралган. Ал эми тайдан экинчи орунду ээлеп, 42 000 сом акчалай байгеге ээ болуп аткан бул Талас облусунун Көк Таш айылынан Аманат аттуу тай. Өзбеков Эмилдики, саяпкер өзү Арниет чапты. Талас облусу, Көк Таш айылы. Адилет, тапшырып койсоң, Каныбекович. Байгеси 42 000 сом болсун. Тайдын үчүнчү байгеси 84 000 сом. Үчүнчү байгени Жалал Абад облустук федерациянын жетекчиси Абдукайым Аманов агабыз тапшырып койсун. Анда Жоомарт, эми эмгегиңер чоң, өзүңөр дагы кызмат кылдыңар. Кайым байке мындай да турчу эле. Бүгүн үчүнчү тайдын байгесин мен айттым, 84 000 сом акчалай байге. Үчүнчү келген тай Ысык Ата району, Эпкин айылынан Кыял аттуу тору тай, К700-тун кызы, Казабаев Максаттыкы, Алтынбаев Байэл, саяпкери Бегалиев Умар чапты. Медалы, кубогу, диплому Исламбек Таласбекович тапшырууда. Жоомарт өкө, кут болсун. Ал эми экинчи келген тайга 107 000 сом акчалай байгеси, медалы, диплому, кубогу менен байге тапшырат Ак Кудук айыл аймагынын башчысы Адис Мыктыбекович Өмүралиев тапшырат. Экинчи келген тай Мубарак, экинчи номердеги, Ибралиев Октябрдыкы, Ибралиев Данил, саяпкери Сагынбеков Айдин чапты. Ысык Ата, Жетиген. Медалы, кубогу, диплому жана 107 000 сом акчалай байгеси. Ал эми тайдан биринчи келген 60 000 сом акчалай байгеси жана Эрса Рамазан Мацуевич берген таза кандуу паспорту менен байталын кошуп туруп, биринчи келген тайдын байгесин тапшырат Кант шаарынын мэри, ат оюндары федерациясынын президенти Майлыбашев Уланбек Бекболотович. Ал эми сыйланып аткан тай Түп району, Ысык Көл облусунан келген Чагылган бел булактын баласы, Бараканов Элвистики, Жолдош Осмоналиев саяпкери. Мына ат чабуусу. Ат чабууну Аргымак федерациясынын президенти Ислам Атакеевдин атынан. Баракелде, Айтулуу бел булак, Айтулуу бел булактын кызы Чагылган мына биринчи келди. Жолдош Осмоналиев таптаган. Түп району, Ысык Көл. Кубогу, медалы, диплому. Ысык Ата району ат байге шеринеси 2025. Мыкты тай экен, баракелде, Чагылган. Эстеликке бир сүрөткө түшүп коелу. Байге тапшыргандар, бар болуңуздар. Байгелер кут болсун. Байге алгандар, кудай буюрса, дагы дагы мыкты байгелердин ээси болуңуздар. Мына, достор, бүгүнкү Ысык Ата райондук шериненин бүткүл кыргызстандык деңгээлде чоң байгенин тай чабышынын чемпиону Элмис бир тууганыбыздын тайы келди. Элмис, байге куттуу болсун! Рахмат. Анан бул тай жеңиштин сезимдери кандай болуп атат? Эми жеңиштин сезимдери баягы мындайча айтканда, баягы сөз менен айта албайсың, айта албайт экенсиң. Биз деле баягы атты бир жыл, 2 жыл болуп калды ушу ат менен алектенип, ат таптап атканыбыз. Анан Жакыпбеков Бекзат саяпкери. Толкундоо баягы сөз менен айтылгыс, укмуш. Бактылуулуктун бир бөлүгү да. Ооба, мындай сөз менен жеткире албайсың. Шумкары. Жакшы, рахмат. Эми, Элмике, бул тайдын ата теги боюнча айтсаң, каяктан келди? Бул тайды Бакыт деген байкеден сатып алганбыз. Бул деген бел булактын баласы. Бул Бел Булактын баласы. Энеси Глория. Энеси Глория. Ошо Бактабадан сатып алганбыз. Ушу кышы бою өзүбүз ушу Жолдошова таптады. Кичинекейинен Жолдошованын колунда. Баягы энесинен бөлгөндөн бери. Анан кудай буюрса, мына Шумкар. Ийгилик көрсөтүп атат, кудай буюрса. Саяпкериңиз ким? Жолдош Осмоналиев, Жолдош. Жолдош жок. Ар жакта неме берип атат го дейм. А бул бир тууганыңызга дагы өзүңдү тааныштырып, бул тайга кандай ийгиликтер болду? Биз могу Элмис байкенин инилери болобуз. Ар дайым жанында колдоп, колдоо көргөзүп жүрөбүз. Ушу Элмис абанын буюрса тайлары, аттары, кунан чабыш, тай чабыш жакшы результаттарды көргөзүп атат. Эми кыргыз каныбызда бар экен да ушу. Ат оюндарына кызыкмай. Ошо ден соолук каалап кетебиз байкебизге. Ар дайым аты байгели болуп жүрө берсин. Кыргызстаныбызда ат оюндары өрчүндөй берсин. Сиздей дагы байкелерге дагы терең ыраазычылык ушинтип. Ооба. Үйдө көрүп көрөбүз сизди ар дайым, биз дагы. Ошондой оюндарга келе албай калсак дагы, сизди көрүп турабыз. Рахмат, Элмике. Анан бул быйыл тай канчанчы жолу чабылып атат? Быйыл тай деген үчүнчү жолу чабылып атат. Үчөөндө тең утуш. Үчөөндө тең утуш, биринчи келди. Ой, баракелде. Дарызы жерге тие элек экен да, балбандай. Алысы жерге тие элек, кудай буюрса. Эми баягы кыргыз элинин намысын колдогон, намысын өйдө көккө көтөргөн күлүк аргымактардан болот го деп ниет кылып атабыз, кудай буюрса. Бул кайсы айыл, кайсы район? Бул эми биз өзүбүз түп районунанбыз, бирок бул атты ошо Бакыт байкеден сатып алганбыз, Ысык Ата районунан, Кант шаарынан. Ошо Бакыт селекциясы да, ошондон сатып алганбыз. Эми Жолдош чоң саяпкер, бул абдан тайларды өтө көп жакшы сузуп атат. Тайлар менен көп байге алып жүргөн Жолдош. Эми Жолдоштун маек алып бошоп атыптыр. Элмике, эми байгеңиз куттуу болсун, берекелүү, узагынан болсун. Бизге окшогон башка саяпкерлерге жугумдуу болсун. Ишиңизге ийгилик. Рахмат, рахмат, сизге да чоң рахмат. Ошо сиз менен өнүгүп, өсүп, чоңоюп келатабыз, сиздин немеңерди угуп, акыл насаатыңарды угуп. Рахмат анда. Ооба. Тапшырып коюп, Рахмат. анан андан кийин биз Мындан тышкары эки эме байге бар. Мындан тышкары. О, эң сонун экен. Ооба. Жакшы. Рахмат. Бул орус бир тууганыбыздан да маек алып койбоюнбу? Конечно. Бул кыргызча билеби? Мына өзү ушу Жолдошова менен чогуу. Кыргызча бул колтугума орус досубуз дагы иштептир. Кандай даярдадыңар? А я по-киргизски не это, не могу говорить. Надо научиться. Хорошо готовим. Рахмат, спасибо за победу. Все, вам тоже спасибо за вручение. Исламбек.